Аксакал, демократия маселесине токтолойлубу? Иә. Демократия маселесине. Демократия. Ооба. И, кызым, демократиянын так чордону бизде. Демократиянын мекени да биздин мекен. Демократия деген бизде аябай өнүккөн. Бизде президенти болобу, министри болобу, депутаттар эмеге, парламентке алып кирип алып эле, демократия ушундай өнүккөн бизде. Президент болобу, министр болобу, бетин эле айтып отура беребиз. Президентиң ит болду, эркек болсо асынып өлүп алсын, жигит болсо көчөдө басып жүрбөсүн деп эле бетин эле айта беребиз бизде. Катуу, аксакал. Ит болду, ит болду деп айтып алабыз да, аягында өзүбүз ит болуп, же парламентке жетпей, же башка жака жетпей, курак төшөктөрдүн үстүндө сүрөткө түшүп, төртөөбүз кол жайган боюнча столбалатып отура беребиз минентип. Ана, кызым, демократия. Демократиянын дагы бир өнүккөн жери бар. Бизде площадьта бир төрт беш жигитибиз бар. Демократияны аябай жакшы түшүнгөн. Аябай жакшы. Ала Тоо деген площадыбыз бар могул жерде. Ала Тоо аянты. Күн алыс митинг, ай сайын пикет. Барасың, чекерек туруп кыйкырсаң, 500дөн төлөйт. Ортороок туруп кыйкырсаң, 700дөн берет. Алдыраак чыгып кыйкырсаң, 1000ден берет. Тамак тизеден. Арак киндиктен. Кечип жүрүп жейсиң мындай, мындай кечип жүрүп мындай. Бир жакшына майрам, бир жакшына парад өткөн жерибизге, аянтыбызга катар кыдыр атасынан туалетти тизип берет. Берактан жеп эле, наракка төгүп, кайра чыга беребиз бияка мындайынан. Мына демократия. Эй, анан ошол жанагы төрт беш жигитибиз бар, мондай кетсин деп байракты моминтип көтөргөн. Аларды ээрчибе. Аларды ээрчисең, уят болосуң. Эй, аксакал. Ошолорду ээрчип жүрүп, жаман көп уят болду азыр. Алар кетсин деп моминтип байракты эки жака кайрып жүрө берет дагы, секин келип бирөөсү ак үйгө, жакындагы ак үйгө кирип кетет. Бирөөсү акырын келип КТРге кирип кетет дагы, жанагы минтип жүргөн желегин көчүгүнө коюп алып, үндөбөй отуруп калат мындай, эчтеке көрбөгөндөй болуп. Ой, аксакал. Аксакал, мына уурлук менен кандай күрөшөсүздөр? Ана демократия, көрдүңбү? Ушундай демократия бизде. Уурлук маселесин айттым, аксакал. Уурлук менен кандай күрөшөсүздөр? Уурулук? Ооба. Э, кызым, уурулук боюнчабы? Мына убагында 20 жыл отурган вор менен сүйлөшүп атасың, айта бер биягын. Бизде уурулук аябай жакшы көңүл бөлөт. Силерде, жанагы силердин мамлекетте өткөн жумада мындай болуп тонолду, мындай уурдалды деп маалымат бересиңер го. Факты менен. Факт менен. А биз ошону алдын ала беребиз. Палан күнү мындай болот имиш деп. Анан ошол болуп калабы? Себеби болот да. Болбой анан, себеби тигилер менен чогуу иш кылабыз да биз. Бизде аябай жакшы уурулук. Сен бирөөнүкүн уурдайсыңбы, мамлекетти талап тоноп жейсиңби, кандай кылып жейсиң? 10 жылга камаласың, же 5 жылга камаласың. Түрмөдөн чыккандан алып келип премьер министр кылып шайлап коет. Отура бересиң, колду мындай кылып, орусча сүйлөп коюп.